Акыркы 3 жыл ичинде күзөт кызматынын баардык имараттарын оңдоо, түзөө иштери жүргүзүлүп, автотехникалык паркы жана автоунаалар менен камсыз болду. Жаңы кызматтык кийимдер менен өздүк курам камсыздалды. Белгилей кетсек, санариптештирүүнүн өнүктүрүү багытында борбордук көзөмөл пункту орнотулуп, жаңы форматта ишке киргизилди. Ошондой эле бойдук камералар, атайын аскердик планшеттер, сигналдык жабдыктар, байланыш каражаттары жана башка атайын техникалар менен камсыздалган. Бир сөз менен айтканда, министрликтин туура жүргүзгөн саясатынын негизинде акыркы 3 жылда күзөт кызматынын сапаттуу өзгөрүүлөр болуп, коомдук тартипти сактоо, кайтарууга алган жарандардын турак жайын жана маанилүү деп аталган стратегиялык объектилерди кайтарууда заманбап мүмкүнчүлүктөргө пайдалана баштады. Элдин коопсуздугун сактоодо кылмыштуулукка каршы күрөшүү менен мамлекеттик маанилүү объектилер жана жарандардын өздүк мүлкүн коргоодо милициянын бир канаты күзөт кызматы. Күзөт кызматынын кайтаруусунда турган объектилердин кайтаруудагы кармоо топторунун ыкчам кызмат көрсөтүүсүнүн натыйжасында бир катар кылмыштар алдын алынып, жарандардын объектилерин күнү-түнү коопсуз абалда. Күзөт кызматынын түзүмдүк бөлүктөрүнүн кармоо топторунун кызматкерлери бир катар кылмыштын изин суутпай ачып, жарандардын мүлктөрүн, объектилерин татыктуу кайтарып, жарандардын алкышына ээ болушту.